Ресторандарда тамактарды кооздоочу зеленый масланы кантип жасайбыз? Көпчүлүктүн суранычы боюнча сиздерге жасалышын көрсөтүп берейин. Алгач эле бизге петрушканын ушундай тазаланган жалбырактары керек болот. Таза жуулган. Петрушканын ордуна башка зелендерди колдонсоңуздар болот. Укроп, кинза, руккола же болбосо шпинатты. Бизде жумушта ушундай термомикстин жардамы менен жасап алабыз. Бардык функциялары бар. А эгер үй шартында болсо, үйдө эле колдонгон блендердин жардамы менен жасап алсаңыз болот. Биринчи эле майдан 200 грамм куюп алабыз. Термомикстин жардамы менен 50 градуска чейин майды биринчи ысытабыз. Сиздер дагы үй шартында болсо, майды биринчи бир аз ысытып аласыздар. 200 грамм ысыган майдын үстүнө 60 граммдай петрушканы салып, эң чоң скорость менен жакшылап эзип алабыз. Май даяр болгучу чейин ушундай идиш даярдайбыз. Анын үстүнө сүзгүч, дурушлакты даярдап, таза полотенцаны алып, анын үстүн жаап алабыз. Блендерда 3 мүнөтөй айлангандан кийин капкагын ачып көрөбүз. Бир да жалбырагы калбай жакшылап эзилген болсо, украшениябыз үчүн зеленый маслабыз даяр болду. Массабызды даярдап койгон сүзгүчтүн үстүнөн куюп алабыз. Сүзгүчтөн өткөндөн кийин каалаган бир кичинекей идишке салып аласыз. Тамактарды, салаттарды кооздоп берсеңиз болот. Жөп-жөнөкөй рецептим сиздерге жаккан болсо, мага катталганды унутпаңыз. Баракчамда ар дайым сиздер үчүн пайдалуу видеолор менен бөлүшүп турам.